Канчебековна, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөттүн өкүлү. Мен бүгүн башка теманы айтайын дедим, бирок тилекке каршы азыр айтканга да туура келип атат. Азыр 7-8 августта болуп өткөн Койташ окуясы боюнча дагы айтып кетти. Менин алдымда мен биринчи эле айтайын дегеним, бул окуя. Бул окуяга укуктуу баа берүүгө, акыйкат иликтенишине бийлик дагы, оппозиция дагы кызыктар. Мамлекеттик комиссияга, оппозициядан, жарандык коомдон, өкмөт мүчөлөрү атайын адистер киргендиктен акыйкат чечим чыгышына ишенели. Ал жерде набыт болду адам. Бир канча киши жарадар болду. Мамлекеттин стабилдүүлүгүнө шек доо кетти. Биз бул маселенин саясий жагындагы эстен чыгарбашыбыз керек. Бул иште тергөө органдары калыс аракет кылышын талап кылалы. Мамлекеттик комиссия окуя болгон жерге барып, эл менен жолугуп келди. Ал жерде ортодо набыт болгон солдаттардын, ошо жерде набыт болгондон үй бүлөсүн унутпайлы. Милиция кызматкери бүгүнкү күнү инвалид болду. Бирок өкмөт ушунчалык мындай бир жеңил бир карап атасыздар да, мен айтат элем. Мына ошол жердеги эгер жөнөкөй эле бир жаран, жөн эле бир урушту карап турган урушту карап турса, ошолор соучастник болуп жооп берип жүрөт да. А бүгүнкү күнү сиздер андай кылган жоксуздар. Мамлекетти басып алуу аракети болгон жерде, ошол жерде биздин жоокерлер өлүп аткан жерде, биздин кызматкерлер бүгүнкү күнү майып болуп жаткан жерде, аларды ошо жерде кармашып, сабашып жүргөн адамдар бүгүнкү күнү сүйлөп жатат. Бүгүнкү күнү элдерди чакырыкка салып жатат. Эмне деген бул? Бизде бир мамлекеттүүлүк, бир мыйзамдуулук деген болобу же болбойбу? Качанкыга чейин мындай бир бардыгына закон бирдей болуш керек. Ошондуктан бул маселе боюнча мындай көңүл буруп жакшы карап коюңуздар. Экинчи маселени айтайын дегеним, мына бүгүнкү күнү бардык мамлекеттерде, мына Иран менен Сирияда адашып кетип, ошо жерде бүгүнкү күнү лагерлерде кыйналып жаткан өздөрүн жарандарын алып келүүгө ар бир мамлекет аракет кылып атат. Ошондуктан биздин тышкы иштер министрлиги дагы ушул маселени карап койсун. Жаш балалуу аял кишилерди кайра биздин мамлекетке алып келүү жолдорун карасын бүгүнкү күнү. Бүгүнкү күнү эң бир ушу кайрылуу болот ата энелердин баары. Рахмат.